Маалым болгондой Кыргызстандын аймагында 3,5 балга жеткен жер титирөө катталды. Мыйзамсыз иштерди жасаган ордунда 2 атка минерди Камчыбек Ташиев камакка алды. Ысык көлгө унаасы менен кирип кайра чыга албай калган. Ушулай жана башка жаңылыктар түрмөгө видеонун астындагы үйдө караган бармакчаны албетте басып коюңуз. Ошондо гана сиздер Кыргызстандын жана башка өлкөлөрдө болуп жаткан акыркы жаңылыктардан кабардар болуп турасыздар. Камагыла Камчыбек Ташиев Сокулук Абаров Новопавловка айыл өкмөтүнүн башчысын камоону тапшырды. Маалым болгондой Новопавловка айыл өкмөтүндө сейил бакты курууда жумуштар сапатсыз аткарылып, акча туура эмес пайдаланылган. УКМК төрагасы бул иш менен таанышып, айыл өкмөт башчысын жумуш аткаруучуларды тех көзөмөл кызматкерлерин камоону буйруган. Айыл өкмөтүнүн башчысы катары: "Сен президенттин кайрылуусун да жакшы караган эмессиң. Анда эгер мамлекеттин акчасын туура эмес пайдаланып, жеп кое турган болсоңор, биринчиден 10 эсе кайтарып, экинчиден түрмөгө отурасыңар" деп жазылат. "Бардыгын камагыла, алып кеткиле" деген Ташиев. Эмне деп айтты президент? Тагы эмне деп айтты? Дагы эмне деп айтты? Айыл өкмөтүнүн башчысы катары сен президенттин кайрылуусун да жакшылап караган эмессиң. Президентибиз айтып атат: "Эгерде мамлекеттин акчаларын туура эмес пайдалансаңар, жеп кое турган болсоңор, элдин пайдасын жумшабай турган болсоңор, биз ошону таап чыгабыз дагы, биринчиден 10 эседен кылып кайтарасыңар, экинчиден түрмөгө отурасыңар." Уктуңарбы ошону? Вот так, пожалуйста. Все качества, те, которые там исполнены. Начиная айыл өкмөтү, исполнители и технадзор. Жарайт. Жарайт. Урматтуу элчи, мындай, булар алып кете берет деп барган. Задержка. Всё. Там расследование объективно жүргүзүп туруп, баарын жокко тартып. Урматтуу элчи, могу айтат, силердин мына Мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин кызы Алия Шаиева жолдошу менен ажырашканын билдирди. Бул туурасында ал социалдык тармактагы баракчасына жазды. "Ажырашуу тууралуу документтер колго тийди. Куттуктоолорду кабыл алам. Көп жылдан берки оор чечим болду" деп жазган ал. Ошондой эле 2 баласын буга чейин өзү камсыздап келгенин, көп убакыт чыдаганын, мындай жашоодон чарчаганын айткан. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер? Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Москва шаарында рейдтер, массалык кармоолор күч алууда. Андыктан документи жок жүрүүдөн абайлаңыз. Эң башкысы официалдуу адамдарга кайрылыңыздар. Таза регистрация мыйзамдуу түрдө даярдайбыз. Мөөнөт өтүп кетсе, базадан чыгып кетсе, Сахарова карточка, ДМС, ННН, СНИЛС, ОМС, медкарта, трудовой договор, кара тизмеден текшерүү, деги эле иш кагаздарда кандай көйгөй болбосун кайрылыңыздар. Байланыш телефону +7 915 126 73 29. Кыргызстандын аймагында жер титиреди. Бүгүн 16 июль күнү саат 7:27 Кыргызстандын аймагында күчү 3,5 балга жеткен жер титирөө катталды. Бул тууралуу сейсмология институту билдирет. Маалым болгондой, жер силкүүнү Талас облусундагы Калба айылынан 7 чакырым түштүк чыгышка, Атай Огонбаев айылынан 8 чакырым түштүк батышка, Кара Суу айылынан 19 чакырым түштүк чыгышта жайгашкан. Жер титирөө Калба, Атай Огонбаев, Кара Суу, Көк Башат айылдарына 3 бал, Козучак, Жонары, Кызыл Туу, Акчар, Аксай, Чат базар, Сасык булак айылдарында, Талаш шаарында 3 балга чейин сезилген. Кытайда эне 2 булун сатып акчаны блогерлерге короткон. Кытайдагы эне 2 булун $11,600 ашык акчага сатып, ал акчаны стримерлерге кийим сатып алууга короткон. Бул тууралуу South China Morning Post жазды. Маалымат кылайык, 26 жаштагы Хуан бакма кыз болгон. Ага үй бүлөдө кам көрүлбөгөндүктөн үйдөн эрте чыгып кеткен. 2020 жылдын октябрь айында ал биринчи уулун төрөп, каржы маселесинен улам уулун $6,3 миң саткан. Хуан бардык акчаны стримерлерге белекке жумшаган. Акчасы түгөнүп калганда сатуу үчүн кайра эне болууну чечет. 2022 жылы ал экинчи уул төрөп, аны $5,300 саткан. Кыз алган акчасын кайра стримерлерге жана кийим-кечеге жумшаган. Хуандын өзү аламчылык жана адам сатуу боюнча 5 жыл 2 айга эркинен ажыратылган. Стриммер интернет онлайн берүүлөрдө жүргүзгөн адам.
3 жолу тендер өткөрүп акчасын өзүнө алган Ташиев пригородный айыл өкмөтүнүн мурдагы башчысын камоодо буйруду. УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев Ала Мүдүн районунун пригородный айыл өкмөтүнүн мурдагы башчысын жеринде камак алуу буйругун берди. Камак алуу УКМК төрагасынын пригородный аймагындагы паркты көрүп чыгуусунун алкагында орун алды. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим. Мен Кудайбердиев Абдынурдун апасы болом. Атым Зинат. Биз сиздерге чыгып жатканыбыздын себеби балама чоң операция керек болуп жатат. Кулагы укпайт, бир кулагыбыз такыр эле жок. Балам 6 жашар болуп калды. Эч кандай сөздү сүйлөбөйт. Баламдын апа деп сүйлөгөн сөзүн уккум келет ушул күнгө чейин. Кудайым пешенесине жазган экен, ушул эл арасында сүйлөп кетсе экен деген үмүтүм бар. Жардам бериңиздер кыргыз элим. Кайдыгер карабаңыздар. Врачтар менен сүйлөштүк. Врачтар үмүт берип жатат. Операциядан кийин баланын развитиясы өсүп сүйлөйт дейт. Себепчи болуп жардам бериңиздер. 5 сом 10 сом болсо да кайдыгер карабаңыздар кыргыз элим. Бизден кайтпаса да Алладан кайтсын сиздерге. Аллахым ыраазы болсун сиздерге. Себепчи болуңуздар, кайдыгер карабаңыздар кыргыз элим. Биздин реквизит номерлер бардыгы өзүмө караштуу 0333 Зинат деп чыгат. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге 3798 Урунбек деп чыгат. Кайдыгер карабаңыздар кыргыз элим, жардам бериңиздер. 3 жолу тендер өтүп ушул паркта. 3 жолу тең акчасын присвоить этип алыптыр. Өксүч. Мына бизге азыр ушу курган ким курду эле? Строитель кимдер? Строитель. Жок, подрядчик. Мына строительдерге показали. Биз акчаны алган жокпуз. Акчаны алып кайра өзү присвоить этип алды. 3 жолу бир эле жерге 3 жыл катары менен тендер өткөн. 3 жыл катары менен өткөн тендерди чөнтөгүнө салып алган. Ошонун негизинде парктын мына акыбалы бул. Эгерде биз ушинтип мамлекеттин акчасын талаптанып жей бере турган болсок, анда мамлекет каякта калат? Айтып калчы. Эгерде мамлекет акчасын талаптанып жей берсе каякта калат? А сиз болсо бул кишини алып келип отуруп чоң кызмат коюп алыпсыз. Кандай сиз? Административдик аймактык реформаны алканда өттү. Түшүнүктүү. Анын айыл өкмөтүнүн биз мындай жагдайында билген эмеспиз. Сиз карабайсыз. Сиз карабайсыз мына. Сиз чоң кызматка койорду, текшербейсизби? Кадр тандоого, значит, сиздин силер аркылуу дагы берип текшергенбиз. Значит, сиздин эмеңиз жок экен. Кадр тандоо боюнча тажрыйбаңыз жок экен. Мүмкүнчүлүгүңүз жок экен. Мына карасаңыз мына. Бул киши могул жерде паркта 3 жолу тендер өткүзүп, айыл өкмөт башчысы болуп, 3 жолу акчаны жеп алган. Парктын акыбалы мына. Мына парктын акыбалын көрүп атасыз. Анан мына паркты дагы чоң кызматка коюп коюпсуз. Мындай адамдар камалыш керек. Ушул парк боюнча 2 иш кылмыш иш козголуп, ушул баягы тендерлерди алып кете алганы доказано этилди. Далилдериңер бар. Туурабы? Анасы кары дагы Андан тышкары дагы 7 бул закупкага катышып, ал жерден алып көрдүңүзбү? Мына маалыматы жок. Конкретный коррупционер, элдин, мамлекеттин акчасын талап тоногон адамды сиз алып келип чоң кызматка коюп алыпсыз. Ал жерде жыргатмак белет. Азыр бүгүнкү күндө бул бизге шаарынын, биздин борборубуздун бүт мал мүлктөрү ушунун колунда, туурабы? Мүлк ушунун колунда. Имараттар, жерлер баардыгы ушунун колунда, туурабы? Жок, эми бунун колунда эмес, жок, ушунун колунда да. Эмне, ушул жетекчи да ошол жерде. Мурдагы Думинин башчысы ушул да, туурабы? Азыр мени жойгонбуз. Азыр 4-үчү управление болуп калды. Эми Думи деп атам, мурдагы Думи деп атам. Отурсаңыз мына внимательно отурсаңыз, мурдагы Думинин, туурабы? Мына настоящий коррупционерди алып келип туруп, ушу Думинин башына коюп коюпсуз. Бул эмне дегени? Эмне деш керек? Эмне кылышыбыз керек? Маалыматы жок. Маалымат издегиле келеди. Койлордун алдында издегиле да муну. Койлордун алдында буну изилдеш керек. Кадр тандоону билиш керек. Кадр тандоону билбестен мына мамлекетибиз ушундай болуп атат мына. Жерлердеги бийликтен отурган адамдардын баардыгы ушинтип биз канчалык бюджетти топтогонубуз менен биз азыр айтып атабыз да, бюджетибиз көбөйдү деп атабыз, туурабы? Шаардын бюджети көбөйдү деп атабыз. Республиканын бюджети көбөйдү деп атабыз. Бирок көбөйгөн бюджеттин пайдасы тийбесе анын кимге пайдасы бар? Көбөйгөн бюджетти моундай чиновниктер талаптанып жеп коюп атса, мына парктын акыбалы ушу. Жерге чыгып өзүм көрүп атам да. Мына бул жерлерде ушундай болуп акыбалын жатканын бизге ушу жергиликтүү элдер өзү тартып жүрөт. Жергиликтүү элдер, журналисттер жүрөткөн. Журналисттерге рахмат. Ошо жергиликтүү элге рахмат ушу. Ушунун баарын айтып деп көрсөтүп атат. Ошону мен көрүп келейинчи өзүм көзүм менен элеп келдим. Көрүп алып, муну көрүп алып
ушунчалык ачуу келип атат. Кимники деген камак тез апарып. Ысык көлдүн жээгине чейин кирип чыкпай калган унаанын сүрөтү турады. Соц тармак колдонуучулары Ысык көлдүн жээгине чейин кирип чыкпай калган унаанын сүрөтү менен бөлүшүп жатышат. Маалыматка караганда сүрөт Тосор айылында тартылган.